Нарын облусунда маршрутка жолдон чыгып кетип, үч адам каза болду. Кочкордо бус жолдон чыгып кетип, үч киши каза болду. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматы боюнча, кырсык Бишкек — Нарын — Торугат жолунда болгон. Беш аял жана 4 жаштагы кыз ооруканага түштү, экөө оор абалда реанимацияда. Маалымат булагы: аралаш маалыматтар. Вызывайте нас. Вызывайте милицию. Көл жээгинде аялын сабаган жаран. Боз-Теридеги жээкте эркек киши аялды сабаган. Окуянын күбөлөрү сабалгандан кийинки процесстин видеосун «Кактус Медиа» кол борборуна жөнөтүшкөн. Жубайлар жээктен унааларды көздөй басып бара жатышкан. Биз аларды аял кыйкыргандан кийин байкадык. Эркек аны бир нече жолу урган. Андан кийин, алардын айтымында, башка эс алуучулардын реакциясынан кийин гана ур токмокко алууну токтоткон. Биз милицияга чалалы дедик, бирок алар видеону жөнөтүүнү айтышты. Урган учурду видеого тартып алганга үлгүрбөй калдык. Тасмага тартылган мессенджерлер аркылуу жөнөтүлүп, алар көрсөтмө берүүгө макул болушту, деп кошумчалашты күбөлөр. Маалымат булагы: «Сокол Медиа». Столько детей, людей, мы все начали заступаться. Он все равно матерится и не прекращает. Там в машине ребенок. Ассалому алейкум, мусапырда эмгектенип жүргөн мекендештерим! Сиздерге Москва шаарынан кайрылып жатабыз. Баардык документтерди жасайбыз: ИНН, СНИЛС, медкнижка, перевод, паспорт, ДМС, трудовой договор, детский полис. Регистрация 3 айга квартирага коюп беребиз, регистрация 9 айга квартирага коюп беребиз, базасын бир ай сайын текшерип беребиз. Биздин WhatsApp связь номерлерибизге +7 936 144 40 73 номерине кайрылсаңыздар болот. Камчыбек Ташиев: «Бийлик бүгүн бар, эртең жок». УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Жалал Абадда 10 000 орундуу мечиттин курулушун баштады. Бирок ал курулушка капсула салуудан баш тартты. Анын себебин ыйман менен байланыштырды. Маалымат булагы: аралаш маалыматтар. Адамдар турат. Мен ушу колум барбайт дейт өзүм салгангачы, себеби мен сиздерден алдыга өткүм келбейт дейт. Ушу алыңыздар, өзүңүздөр салыңыздар. Ким ушу Алла Тааланын алдында мен тазамын, мен ыйыкмын, мен, Кудай кааласа, Алла Тааланын алдында кыйынмын дегендер алып салгыла. Ким? Эч ким чыкпай койбосун, эч ким. Алгыла. Азыр энди өзүбүз. Мен сала албайм, мен сала албайм, чын ачык айтып атам. мен сала албайм, мен андай чоң илимге башка ээ эмесмин. Кимиң ошондой? Мен сала албаймын, ачык айтайын. Мына мен эл алдында ачык эле айтып атам колуман келгенин. Биргелешип. Бул жерде жалпы эми ажыларыбыз турат, илимдүүлөр турат, бирок адеп улук. Бүгүн сиз биздин башыбызда турасыз. Жок, мен сала албайм. Бул мечит деген бул деген кылымдарга сактала турган. Бул бийлик деген бүгүн бар, эртең жок. Мен бүгүн бармын, дагы бир жыл иштейинби, 2 жыл иштейинби, 5 жыл, 10 жыл иштейин, мен дагы кетемин. Бирок бул бийлик менен бул ыйманды аралаштырбаш керек. Мен айтканда, Алла Таалага, Кудайга тобо кылдым, колум жакамда болсун, сиздердей ыйманым толук эмес мен. Ошон үчүн салыңыздар. Кимиң сала аласыз? Бирге салгыла. Мен карабайм, бир үчүн сиз. Мына молдоке карма. Кана, бисмиллахи. Салыңыздар. Так, бир айтып туруңуз. Чекеге коюп кое бериң. Тиеп коялы, тиеп коялы, тиеп коялы. Аллахтын өзү жардам бер. Эл өзү ынтымакта болсун. Башы. Алла Таала буйруп насип этсин. Ушул жерде ачылышына катышканга насип этсин. Бул жерде.